Assalamu alaikum hurmatlı tuğandar. Bugün 27 dekabr günü Aktauna pazarına çıktık. Onda mesela sizler bizimle birge olup alıstabay ayağına çeyin görünüzdür. Onda mesela gittik. Gele jatkan jaŋı jılıŋızdar menen. Üyde oturup arzan bada akçağa oturuğunuz kelebi? Jöp jönökö. Unistream akçağa oturuuları mobildik тиркемеси 24-кө 7 режиминде иштейт. Колдонуу абдан оңой, тарифтери эң ыңгайлуу. Сиздер үчүн сонун промокод менен биринчи онлайн которууга 50%га чейин арзандатуу ала аласыз. Толук маалыматты видеонун алдындагы шилтемени басып биле аласыз. Unistream денежный переводу приложениясын колдонууга чакырабыз. App Store же Play Market'ten жүктөп, катталабыз, жеке паролюбузду түзөбүз. Бул приложениянын ыңгайлуулугу акча которуу үчүн көп убакыт талап кылынбайт. Приложениянын тилин кыргызчага да которсок болот. Акча которуу үчүн өлкөнү тандайбыз. Акча которуучунун жана алуучунун паспорттарындагы маалыматтарды киргизебиз. Картабыздагы маалыматты киргизебиз. Валютаны тандап, сумманы жазабыз. Операцияны далилдөө үчүн банктан SMS аркылуу келген кодду теребиз. Болду, которуу жөнөтүлдү. Которуунун номери SMS аркылуу телефонуңузга келет. Subaru. Ак түсүндөк. Титановый дисктер менен экен. Жакшы. Кардан. Түшү айрылмаланбайт экен го. Subaru Forester 2003 8-10 5,5 миң сураттыр. 728 27 25 8 10 литр ичет экен. Астында юбкалар менен бар экен. Аркасында спойлер. Ford Focus үлгүсүндөгү автоуна серебристый түсү жакшы каралыптыр. Темир дисктер менен экен. Маңдайында бетинде колпактар тагылыптыр. Аркасы багажнигі чоң экен. Көрүңүздөр. Жакшы таза каралыптыр. Ишне. Салон мичи. Жакшы. Рубкасы бар окшойт. Салон жакшы, чехолдор тагыптыр, таза экен салон. Өзү сиденьялары таптаза, жаңы ойдон бар. Тагыптыр. Айтам мына. 2000-чи жылкы экен. 1.8 объем 230 миң сураттыр. 705 18 20 19. Опа, кечиресиз. Вложение жок болбу эке? Бир вложение жок. 4 зимний плитасы деп эле бар. 4 зимний, 4 летний, 8 зимний жаңы. Катализатор өзү немеси бар? Катализатор бар да. Иә. Катализатор бар. Бир бөлүк жок. Катализатор бул үчүн эле билет таап көрөт. Катализаторлор жок болуп калат. Жакшы экен достор. Угандар. Жакшы көрүп атыптыр. Ауди. Кара түсүндө. Универсал экен узун. Темир дисктер менен. Жакшы таза экен. Көрүңүздөр. Audi A6. Кожаный салон экен, кара түстө. Жакшы таза. Жерден көрүнбөй атат. Кагазды карай кетелик. Audi A6 95-чи жылкы. 2 экен объем 7-8 ичет 3,5 миң доллар сурап чыктыр. 771 89 40 96.
Mercedes үлгүсүндөгү автоуна 124-чү кузакта универсал экен. Узун кара түстө. Жакшы каралыптыр. Көрүңүздөр, достор. Темир дисктер менен. Салондун ичин көрө бетели. Салон таза. Жакшы чоң. Кенен экен. Мындай сетка бар экен, перегородка. Чоң багажында. Жакшы таза карап турсуңар, э? Кагазын карай кетелик. 89-жу жылкы экен, 2-3 объем, 10 литр ичет экен, 200 000 сурашыптыр. Автомат экен. Родной краскасы. Вложение жок дейт. 504 25 03 94 номерине кайрылсак болот. Көрүңүздөр. Volkswagen үлгүсүндөгү автоуна Golf 4 экен. Дөңгөлөктөрү жаңы окшойт, жакшы көрүнүп турат. Темир дисктери менен экен. Бетинде колпак чапталган. Бир аз узунураак экен. Универсал окшойт. Жакшы кузову таза экен. Ичи салону чехолдор тагылган, кара түстө. Салону жакшы экен. Кагазын көрө кетелик. Golf 4 213 пробег экен. 99-жу жылкы механика, объём 2. 6-7 литр ичет экен. 4200 сурап атыптыр. 709 32 88 42 номеру. Subaru Forester серый түстө. Көрүнүшү жакшы экен, юбкалар менен титановый диск экен. Мындай дөңгөлөктөр экен да ичке. Жапаровто колдойт экен. Көрүңүздөрчү. Жакшы ичи салону. Виллеровый салон экен. Таза. Кагазын көрө кетелик. Forester объем 2 98-жу жылкы экен. Вложение не требует дейт. 3,5 миң сурап атышыптыр. Номерлерге 502 02 04 96 номерине кайрылса болот. Honda үлгүсүндөгү автоуна Odyssey. Мындай кычыраган титановый дисктер менен экен. Караңыздарчы, кычырап турат. Кара түстө. Кебетеси абдан сонун экен. Кузовунда эч кандай жаранка жок. Кебетесин байкаңыздарчы, туугандар. Абдан сонун карабыптыр. Салону велюр. Таза автомат экен. Мындай көрсөтө кетейин. Абдан таза жакшы карабыптыр. Кагазын көрө кетелик. Honda Odyssey Absolut 2003 жылкы экен, объем 2-3, 10-12 ичет экен, 5100 сурап атыптыр. 708 86 77 88 номерине кайрылсак болот. Караңыздарчы, абдан сонун жакшы каралыптыр. BMW үлгүсүндөгү көк түстө, абдан сонун юбкалары бар экен. Титановый дисктер менен широкий жоон дөңгөлөктөр менен экен. Кузову абдан таза, жакшы көзгө көрүнө турган кычыраган машина экен. Салону жабык. Салонунда чехолдору бар экен, абдан таза. Жылы канча байке? 96. 96. Объемчу? 2-5. 2-5. Вложение жок. Караңыздарчы, абдан таза жакшы каралыптыр. Жылы? 96.
90 сурадым да. Так, кагазын бекке келтирдик. 702 578 578 номеруна кайрылсак болот. Кандар. Кайсы программа? Дэу Матис үлгүсүндөкү жашыл түстө. Кузова абдан таза экен, жакшы. Тыккан машина. Көрүңүздөрчү. Кардын фонунда абдан сонун көрүнөт экен. Салон таза, кожаный экен. Салон экен. Салоны кожаный. Серый түстө. Жакшы каралыптыр. Эмне каналда? Абдан жакшы тыккан экен. Караңыздарчы, мындай ставкалары бар экен. Абдан кооз көрүнөт экен. Кычырап турат. Мыкты. Мыкты экен туугандар. Кагазын көрө кетелик. 2002 жылкы экен. Объёму 0.8 4-5 литр ичет экен. Абдан экен ал. 170 000 сурап тур, автомат экен. 704 89 70 70. Балгонун моо жеринде кичинекей мацина бар экен. Башка вложение жок э, байке? Жок, жок. Отурат да айдайт экен. Жакшы. Көрүңүздөр, алыңыздар. Абдан экономичтүү. Honda CR-V үлгүсүндөкү автоуна абдан жакшы каралыптыр, көп түштү. Темир дисктер менен экен. Салону таза. Көрүңүздөрчү. Ачып көрсөтөйүн. Мындай. Үстүн абдан таза, жакшы каралыптыр. Кузовунда эч кандай жаранка деле жок окшойт. Сен эмнеге тартасың? Стандар көрүңүздөр. Кагазын карай кетелик. CR-V 2002 жылкы экен. Объём 2. Расход 78 7000 доллар сурадыптыр. 507 183 184 номерин алса болот. Туугандар. Жакшы. Volkswagen үлгүсүндөкү автоуна титановый дисктер менен экен, бетинде колпактары бар. Объёму канча байке? 1.8 моно. Руль гидратчы. 91 жылы. 91. Вложение. Без вложения. Жарайт. Канча сурап атасыз? 150. 150. Түшөсүз. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Хорошо. Телефон номеруңузду айтып коюңуз. 777. 777. 418087. 418087. Билле номер, э? Ооба. Кайрылсак болот экен. Пландар. Дагы бир сыйра көрсөтүп чыгайын. Жакшы. Дөңгөлөктөрү кышкы, э? Ачып берем. Абдан сонун жыт чыгып турат. Салону таза. Чехолдору тагылган. Жакшы экен. Жакшы каралыптыр. Андар. Көрүңүздөр, чалыңыздар байкеге, кайрылыңыздар. Сүйлөшкүлө алыш керек мындай машинаны. Туугандар. Subaru Forester үлгүсүндөгү автоуна абдан жакшы каралыптыр, карагылачы. Сырдалган темир дисктер менен экен. Астында юбкалары бар экен. Жакшы каралыптыр. Кузовунда эч кандай жаранка жок. Айдаш керектен мынтаптыр. Караң барып кетип калган. Вложение эч кандай жок дейт. Айдаш керек дейт. Салонун көрүңүздөрчү. Абдан сонун жакшы каралыптыр. Үстүндө мондай чехолдор бар экен. Салону таза, дөңгөлөктөрү менен. Дөңгөлөктөрү сурай кетелик. Жакшы каралыптыр. Таза. Астына мындай линолеум ташталыптыр. Жакшы.
Kağızın karayı getirdik. 2000 yılı 3,5 bin dolar sonra çıktı. Abiyom 2, 7, 8 litre içedikken. 707, 37, 33, 75, 709, 51, 50, 50 numarına ayır sakladıkken. Arkasındaki 4 döngülük titanovый диск летний шиналары менен чогуу сатылат экен. Достор. Капотун көрүп өтөлү. Майда крышкасы кайсы? Volkswagen үлгүсүндөгү автоунаа B5 Plus экен. Универсал uzun экен. Серий түшүптөкү титановый дисктер менен дөңгөлөктөрү жакшы. Зимний экен. Кузову таза. Жакшы каралыптыр. Мындай кошкалар менен. Жакшы сакталыптыр. Туугандар. Көрүңүздөр, кагазын карай кетелик. B5 Plus объём 1.8. Бензин 2002 жылкы коробка автомат 4000 доллар сураттыр 556 860 861 номерине кайрылсак болот экен. Салонун көрүп өтөйүн. Ассалому алейкум. Салону абдан таза, жакшы, чоң экен. Кенен чехолдору тагылыптыр. Өзү велюр абдан жакшы сакталыптыр. Багажнигі чоң, маңдайы таза, жақшы қарап тұрғандар. Алыш керек, мұндай машинаны қайрылыңыздар, жақшы екен. Ford үлгісіндегі автоуна қара түсті, бірақ танк екен ғой, дейген. Дейген шиналарыменен кузовында шыққандай жаранқа жоқ. Тонна 700 груз подъёмы. 800? Тонна 700. Тонна 700. 1 тонна 700 кг көтөрө алат экен. Груз подъёмности. Абдан жакшы жасалыптыр, караңыздарчы, бийик. Бийик турат экен. 5 орундуу. Ай, караңыздарчы, кычырайт жөн эле. Салону кандай сонун жасалыптыр. 5 орундуу экен. Жакшы жасалыптыр. Абдан мыкты каралыптыр. Моо чехолдору эле аябай жакты мага. Көрүңүздөрчү, комментарийге жазыңыздарчы, ушундай чехол көрдүңүздөр беле. Абдан жакшы каралыптыр. Таза. Кагазын көрө кетелик, туугандар. Баасын билели, кагазын көрөлү. Ford F250 үлгүсүндөгү автоуна 5.4 бензин экен, 2004 жылкы автомат, пикап, расход 16-18 литр экен. Спереди мост, рессоры, сзади мост, рессоры. Төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот, туугандар. Мощная машина. Очень мощная. Для каких целей вы? Двигатель 3 тонн, 5.4 спящий. Для каких целей вы ее водили? А ты знаешь, вот никогда такой не было у меня. Просто захотели, да? Взяли. Круто, круто. И не жалею. Mercedes Sprinter үлгүсүндөгү жашыл түстө абдан узун грузовой автоуна экен. Көрүңүздөрчү, дөңгөлөктөрү чоң, зимний экен. Абдан чоң автоуна экен. Туугандар. Жакшы. Кагазын көрө кетелик. Туугандар. Кагазы бар экен маңдайында. Rex 2008-2007 экен, объём 810 ичет экен. Телефон номер бар бекен, жок бекен. Көрүнбөй жатат мага. Көрүңүздөр, туугандар. Мыкты экен. Mercedes Сапок
грузовой. Ак түстө. Борту бийик экен. 4 метр. Көрүңүздөр туугандар. Мындай капталга ачылма экен. Ачып коюшуп тур. Кагазын көрө кетелик. Сапок 392 жылкы. Объем 3810 литр ичет экен, 340 000 сурап чыктыр. Туугандар, трактор. Абдан сонун. Мыкты трактор экен. Көрүңүздөр. Бир орунга эки жигит отуруп алыптыр, бирок экинчи жигитке орун даярда алыптыр. Жакшы. Ушундай чоң така көрдүңүздөр беле. Кагазды көрө кетелик. Трактор МТЗ-82. Туугандар, Мерседес үлгүсүндөгү Ешка ушундай золотистый түстө абдан мыкты каралыптыр. Көрүңүздөрчү. Аябай жакшы. Кузовунда эч кандай жаранка жок экен. Жакшы каралыптыр. Туугандар, салондун ичин көрөлүк. Абдан мыкты, таптаза, тыкан жүргөн байке айдаптыр. Мыкты каралыптыр, туугандар, көрүңүздөрчү. Мындай автоунааны алыш керек. Тест түрдө. Кайрылыңыздар, достор. Туугандар. Кагазын көрө кетелик. Ешка 124, 94 жылкы. Механика 2-2. 6-7 объем экен, плита. Состояние идеальный. 5,5 миң сураттыр. 702 111 009 номерине кайрылсак болот. Мыкты. Это сапог грузовой. Сатылыптыр. Бандар. Борту бийик 4 метр, двухскатный экен, көрүңүздөр. Абдан жакшы. Кагазын карап кетелик. Грузовой 94 жылкы, двухскатный. 380 000 сом суратыптыр, возможно варианты дейт. Түмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Туугандар 705 63 67 50. Жакшы каралыптыр. Туугандар аркасынан дагы бир көрсөтө кетейин. Мерседес сапог үлгүсүндөгү автоуна грузовой. Борту бийик. Жакшы, биягы да бийик жасалыптыр эшиги. Бир четке ачыла турчу. Сиз бир байкайсыз. Тарта кетейин, э? 988 жылкы экен. Объемы 3, 240 000 суратыптыр. Төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот. 709, 21, 81, 30. Есть варианты обмен на легковой автомашина дейт. Жакшы. Мерседес. Пассажирский Мерседес экен. Линияда жүргөн маршрутка экен. 102-чи линияда иштеген. Жакшы каралыптыр. Кагазын көрө кетелик. Бул сапог с линии по городу 91-78 экен. Объемы 3. 180 000 сурап чыктыр.
варианттарды караштырабыз дейт. 705, 76, 21, 11. КПП-си спринтердик экен. Жакшы. Mercedes үлгүсүндөгү крытый тент менен экен кузову. Тан жакшы. Көрө кетелик. Кагазын көрө кетелик туугандар. Мерс 95-чи жылкы экен, 2-3 объем. Гидрорама. Гидравлическая рама усиленная дейт. Есть вариант. 320 000 сом сурашыптыр. Төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот. 709 11 90 20. Сиздики да баке. Российский номер экен, оформление менен кантайбыз? Чоттон чыгарып беребиз. Чоттон чыгарып беребиз. Өтүп келгенбиз аны. Просто азыр границага жабуу үчүн транзит өткөзбөйт па? Айда өтө албайсың деп койгон. Жүктөлүп келди ошондо. Айда эле келди. Если жүктөлүп келгенде анда транзитке чыгарып алмак. Жарай, түшүндүм. Дубль кабина экен. Паражняга өткөзбөйт.